Ассалому алейкум, амансыздарбы, урматтуу биздин YouTube каналыбыздын катталуучулары, ошондой эле Тез Жарыя каналынын жалпы көрүүчүлөрү. Бүгүн күнгө карай жекшемби, 23-июль. Жалпы сиздерге белгилүү болгондой, Ош Чапалак унаа базарында турган кезибиз. Азыр биз сиздерге Матиздердин баалары кандай болуп атат бүгүнкү күнгө чыгарылышта терең азыр сураштырып айтып беребиз. Андыктан биздин каналдан алыстабай туруңуздар. Мына алдымдагы 263 Матизден баштай берели. Абалы жакшы дейт, механика экен, кондиционер бар экен, 2007 жылы чыгарылган, 0,8 объем. Ички салону полный комплектациясы бар экен. Мынакей, көрдүңүздөр. Баасы канча? Кем бар. Канча кем бар? 280 000 дейт, кеми бар дейт, сүйлөшсөңүздөр арзандатып берет экен. А бул Матиз экини да карап көрүңүздөр, 2009 жылы, 0,8 объем. Телефон номерлери барбы? Бар. Окей. Телефон номерлерин да бир сыйра көргөзүп коелу эгерде. Ал номер эмес, башка номер. Айтып койсоңуз. 223 менен. 0223 менен. 30 79 27. 30 79 27 номерине байланышасыздар. Эгерде ушул Матиз жаккан болсо, комплектациясы, электрокомплектациясы бар. Мына чыканакчалары, ал эми ички салону, торпедалары аябагандай жакшы. Эгерде үстүнө атайын чехол кийгизип койсоңуздар, андан да жакшы болуп калмак. Мынакей. Гидравликасы бар экен, кондиционери жок экен бирок. Баасы канча болот, ага? Баасы 240 сурап атат. 240 болушубу? Бар. 240 000 сурап атышат экен, кеми бар экен. Эгерде жаккан болсо, дагы байланышасыздар, урматтуу көрөрмандар. Европейский Матиз, механика, 2006, объем 1 экен. 280 000 кеми бар деп жазып коюптур бул жакта. Ички салону, комплектациясы полный бар экен. Атайын торпеда күйүп кетпеш үчүн моундай чехолду кийгизип коюптур бул жакта. Көрөсүздөр, баасы жаккан болсо байланышасыздар. А бул жакта агабыз мактап кетти, бул мощный бир Матиз бар дейт. Көрөлүчү. Абалы жакшы. 2003, объем 1, 300 000 кеми бар дейт. 300 000 дейт. Чынында эле идеал окшойт да, көрөлүчү. Механика аябай кандай жакшы экен. Чын, ичи сонун экен. Эгерде жаккан болсо, байланышыңыздар. Матиз 3тү да көрөлү. Chevrolet Spark. Galactic. Spark па? Chevrolet Spark. А, Chevrolet Spark. Матиз 3тө эле көрүнөт экен бул алды. 2007 жылы чыгарылган, объем 1, 5-6 литр расход кылат дейт. 420 000 экен баасы. Катализатор, объезд, подъезд баары бар. Кондиционер. Объезд дагы барбы? Камера, полностью иштейт. Задний камера, объезд, катализатор дагы бар экен. Казандарын көтөрүп коюп. Гидравлика полный барбы? Гидравлика баары бар. Казандар жылтырап турат, родной болуп. Казанына тамак бышырсаңыздар да болот дейт агабыз. Тамаша, албетте. Ала тургандар достойный болсо, сиз менен сүйлөшөбүз. Канча болот ака мындай? Сиз дагы достойный бир айтып коюң баасын. 390га бере берем ана ала. 390го. Ала турган адамдар 390го байланыш кыла дейт. Ошол байланыш көрүңүздөр. Кийинки Матиздерди да мен көргөзө берейин. Башкадан болуп калат. Канча экен, ага? 190? Канча экен Матиз? Механика, 2002 экен жылы. 0,8 объем. Комплектациясы бар экен, а? Арты простой, алды бар экен. Гидравлика бар жокпу? Боло турганы канча болот? 140. Мынакей, боло турган ценасы 140 000 кылып берем дейт. Көрүңүздөр байланышып. Аябай кандай арзан айтып атат. Чалып байланышсаңыздар. А бул Матизда көрөлү, 99 экен жылы. 08 объем. Мынакей, сырткы көрүнүшү аппак экен бул дагы. Баасы канча дейсиз, ага? Мотор ходовой жакшы. Простой экен, а? Же Жок, электрический. Электропакетпи? Ооба, электропакет. Баасы канча дедиңиз? 140 да кемитип беребиз. 140тан дагыбы? Канча коюп бересиз? Бир 10 000, 15 000 коюп беребиз. Жакшыраак. 120 да болуп калышы мүмкүн. 125 беребиз. 125пи? Кузовдо эле иштер бар, а так мындай мотор, ходовой полный жакшы. Гидравликасы барбы, жокпу? Гидравлика бар. Ходовой. Электропакет. Электропакет. Передний. 125 000 дейт, туугандар. Карап көрүңүздөр мына. Электропакет экен. Болгону Матиз бир экен, да? Корейский выпускта чыгарылган. Көрдүңүздөрбү? Телефон номерлерине байланышып көрүңүздөр, эгерде сиздердин капчыгыңыздарга туура келсе, чаласыздар. Мынакей. А мен болсо кийинки Матиздерди да көргөзө берейин. Ооба. Арзан Матиздерди көргөзө берели. А бул Матиз канча болду экен, көрөлүчү. 2006 дейт. 08 объем. Э, баасы канча болду? 150. 150 000 дейт. Агам өзүн тартпай эле койчу дейт. Канча? А, 250пи? Сиз нары карап алып сүйлөп атсаңыз, угулбай калат экен да. А, мейли. Кыста жок. Кийинки Матиздерди көрөлү. Эски. Жаңы. Салам алейкум. Жакшы, өзүңүз? 2002 жылы чыгарылган 08 объем. Матиздин ички көрүнүшүн көрөлүчү. Простой комплектация. Э, баасы канчага? 130 000 дейт. Дагы кеми бар экен. Кеми бар дагы экен. Сүйлөшөсүздөр, телефон номерлерин бул жакка жакшылап көргөзүп коеюн. Мына. Байланышасыздар, э. Spark Chevrolet дагы бир Матиз 3 эле көрүп койсоңуздар болот. 2007, 08 объем. Ички салонун бир сыйра көргөзүп кетейин. Мынакей. Аябай кандай абал жакшы экен. Механика, электропакет бар, гидравликасы дагы бар. Кондиционерчи? А, гидравликасычы? Гидравлика бар. Гидравликасы бар, кондиционери дагы кошумча бар экен. Эгерде баасы туура келсе, аласыздар. Баасын канча дедиңиз? 350. 350 000 дейт. Көрүңүздөр, эгерде сиздердин капчыгыңыздарга туура келсе, чалып байланышасыздар. Бул жактан дагы Матиздерди көрөлү. Матиз канча экен, ага? 270. 2008 экен жылы. Комплектациясында эмнелер бар, ага? Комплектация. Комплектация. Электропакет, гидравлика. Кондиционер жок. Кондиционер бар. Заправка коюш. Бар экен, а? Мынакей, көрдүңүздөр, э? Боло турган баасы канча болот, ага? 250 болот. 250 000ге болот дейт мына. Көрдүңүздөр, э? Кийинки Матиздерди да көрөлү. Матиз канча экен, ага? 2005 экен жылы. 01 объем. 290 дейсизби? Электропакет экен, а гидравликасы бар. Полный бар экен. Мотордун үнү кайыл дейт бул жактагылар. Кана. Көрөлүчү. Көрүңүздөрчү. Я, боло турган ценасы канча болот, ага? 70 болот тийиш. 270 дейт. Сиздер да калбастан чалып, баасын дагы сурап көрүңүздөрчү. Мына номерлерин жакыныраак кылып көргөзүп коеюн. Бул жакта баа болуп атат окшойт. Бар барака дең, ооба. Ассалам алейкум. Кантасыздар? Амансыздарбы? Кармаганыңыздардан таймай келише бериңиздер. Канча болду? Мына болдубу? 200 000. 2011 экен жыл, а? 08 объем экен. Эки салонун көрүп коелучу бир сери. Электропакет экен. Эл тараза экен, мына эл карап туруп бал айтайын. Гидравликасы бар бекен? Өлкө жокпу? Мен арзан айтсам, айтың. Жокпу? Кондиционерчи? Кондиционерден. 200 000 бердиңизби? Нексия бирлер кымтар берип атат го. Кармаңыздар, баалашың ооба. Көрүңүздөр. Ача. Кондиционер менен кандай гидравликасы жок экен. 2011 жылы, 08 объем экен. 200 000 бериптир. Кандай деп ойлойсуздар, сиздерге баасы туура эле келиппи? 200 000 жакшы эле бериппи? Баасы туура келсе, сиздер да комментарийге калтырыңыздар. Жакшы баа болуп атыптыр же болбосо көп берип коюптур. Андай мындай деп дегендей оюңуздарды жаза кетиңиздер. Май кандай экен? А? Грамм. Мына балдар айтсын, ака, мына эгер арзан болсо, арзан. Ака, мынау чириктерин көрүп турасыз го, ака, бул жасагандар деле жасалуу айырмачылыгы. Мына 20 алдым. Мейли, ийгилик деп кийинки Матиздерге өтөлү. Алармандын дагы, сатармандын дагы айтканы болбойт негизинен. Бул да болсо соода деп коет. Мында башка Матиздерди көрөлү. Бул тараптагы Матиздерди дээрлик көрүп бүтө баштадык. Тез Заря каналы. Мынаны. Бул Матиз экини да көрө кетели. 280 дедиңерби? 12. 12 экен, а жыл, а? 08 объем экен. 220 көрбөдүм. Таза, идеал. Баасы канча мунун? 220 көрбөдүм. 280 деп жазып коюшкан. Простой экен да мыналар, а? Простой, бирок идеал да, баллондору широкий. 5 баллон комплект. Гидравлика, кондиционер бардыгы жок экен, а? Бирок машина таза. Сөөгү тазабы? Сөөгү таза. 200гө болобу, Тубал апа? 220 көрбөдүм да, сары. 200гө болуп алат. Көр базарда канча көрөсүз? Көр базар сүйлөшөбүз. Демек, бааңыз канча болуп калды азыр ушунда? Баа 270 дейм, түшөм ошо 220 нарак бере алат. 220нын нарак бирагына түшүп берем дейт, урматтуу көрөрмандар, көрүңүздөр, э. Мынау Матиздин абалын, көрүнүшүн. Аябай кандай жакшы экен. Мага кондиционер менен гидравликасы жоктугу кичине ойлондурду. Болбосо сиздер алсаңыздар керек, э. Карап көрүңүздөр сиздер дагы. Ар кимдин ою маанилүү. А бул Матизди да көрө кетели. 2004 экен жылы, 08 объем, Корея. Ички мына сырткы көрүнүшү. Комплектациясы бар экен. Арты болсо простой. Гидравликасы бар жокпу? Бар. Электропакет. Кондиционери бар экен. Баасы канча болот мунун? 280. 280 миңби? Болушубу? Мындай түшүрүп арзандатып бересизби? Номери бар, жазылып. 280 миң дейт. Дагы андан арзандатып, арзаныраак кылып берем. Телефонго чалсаңыздар дейт. Байланышыңыздар. Кайсы, мына кызыл цветтеги? Мынауңузбу? Корея, 2002 экен, 08 объем. Телефон номерлерин калтырып коюптур. Баасы 300 миң дейт. Мына сырткы көрүнүшү. Иши жабыкпы? Электропакетти? Простойбу? Полный простой. Бол, тек коюңуз. Эме гидравликасы дагы жок. Урматтуу көрөрмандар, баасын 300 миң деп тур агабыз. О, электропакет экен. Гидравлика, электропакет, кондиционери дагы бар экен. Простой билсем ооба деди. Ички салонду өзүм бир сыйра тартып көргөзүп коеюн. Торпеда моундай кичине. Жакшы эле экен абалы, көрсөңүздөр болот. Канча арзандатып бересиз, ага? Коюп берем мен. Канча миң? 280, 290, 290, 280дерге сурап көрүңүздөр. Ага ал десе, сразу алып, минип, ишиңиздерди бүтүрө бересиздер. А бул Матизди да көрүңүздөр, 98-жылы чыгарылган, объем 0,8, срочно сатылат, Кореяныкы. Комплектациясы бар, мына жерде турат. 120 миңге берем дейт баасын, келишсеңиздер болот. Чалып, телефон номерлерине сүйлөшүп алып кете бересиздер, эгерде жаккан болсо. Эскертип өтөйүн, биздин телесерия каналыбыздан келдик же болбосо чалып атабыз десеңиздер, 5000 сом же болбосо жок дегенде сиздердин капчыгыңыздарга жараша 10 000 сом да болсо түшүп беришет агаларыбыз. А бул Матизге да көңүлүңүздөрдү бурабыз, урматтуу көрөрмандар. Корея, 2004, 0,8 объем. Бул сырткы көрүнүшү, жакшылап карап туруңуздар. Ички салону электропакет, гидравликасы бар, кондиционери дагы бар бул жактан да. Эгерде Матизди ала турган болсоңуздар, өкүнбөйсүздөр, баасы жакшы эле кылып берет сиздерге, арзаныраак кылып. Артысы простой. Нак акчаны берсеңиздер, 240 миңге беремин дейт ээси. Телефон номерлери бул жакта жана биринчи көргөзгөндөй жазылып турат, чалыңыздар, байланышып ала бериңиздер. Урматтуу көрөрмандар, мен сиздерге бүгүн 23-июлга болгон чыгарылышта жалпы Матиз бир эки аралаш бааларын билдирип, сиздерге айтып бергенге аракет кылдым. Анда эмесе биздин каналга катталыңыздар, класс, комментарий. Анан Матиздердин эмнелерин айтпай калдым же болбосо Матиздин баалары кандай болуп атат, дагы кошумча суроолор, башка кайрылуулар болсо, сөзсүз түрдө биздин комментария бөлүмүнө калтырыңыздар. Бизди колдоп туруңуздар. Буюрса, жарнама үчүн телефон номерлерибиз кызматта болот. Көрүшкөнчө саламатта туругула, ассалому алейкум.